Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Саламаттык сактоо министрлигинин жалпы жамааты, жетекчилик жана бардык катардагы кызматкерлер, урматтуу Кыргызстан мамлекетинин медицина кызматкерлери, сиздерди баарыңыздарды кирип келе жаткан жаңы 2021-жылы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. 2020-жыл жаман жылдардан болгон жок. Бизде өлкөбүздө жана дүйнө жүзүндө тажы вирусу таралып, канчалык оор күндөр болсо дагы, мына бүгүнкү күндө баарыбыздын аман отуруп, жүздөшүп, жаңы жылды тосуп атканыбыз бул ошол эски жылдын жаман эмес өткөндүгүнүн белгиси деп эсептейм. 2021-жылы баарыңыздарга жаңы ийгиликтерди, жаңы идеяларды, жаңы демдерди, жаңы жетишкендиктерди каалайм. Баардыгыбыз үчүн бул келе жаткан жаңы жыл ийгиликтердин, жакшылыктардын жана баарыбыз үчүн эң ак жолтой жылдардын бири болсун. Ал эми эски жылда көрсөткөн баардык жакшы кызматтарыңар үчүн, эл үчүн көргөзгөн чоң чоң ийгиликтер үчүн айрыкча ушул медицина кызматкерлерин чын жүрөгүмдөн куттуктап, баарыңарга ыраазычылык билдирип коюуну уруксат этиңиздер. Жаңы жылда жаңы ийгиликтерди чогуу жараталы. Жаңы жылыңыздар менен!